Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 14 май 2023 жыл, туугандар. Биз Өзгөн жылкы базарына бээ байталдарды, тайларды көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Азыр бир катар сурайлычы. Алындыбы, ака, же сатылабы? Алдыңыздарбы? Алынды. Канча болду мынаңыз? 128. 128 000 сомго мына кулуну менен. Кулун эркек ургачу экен, а? Эркек кулуну менен 128. Мына чоңучу? 55. 150. 155 000 сомго. Кулуну эркек экен мунун дагы. Кашка, беш кашка. Бээ дагы жакшы экен. Мына кулуну бээ канча экен, ака? Ассалому алейкум. 300 000 сом. Кулуну ургачы эркек? Эркек кулуну менен бээ чоң экен, туугандар. 300 000 сом дейт. Канчанчы кулун, ака? Төртүнчү кулуну. Даркы чоң бээ боозбу? Бул канча, ака? 400. 400 000 сом. Бирок анча мынча аттан да чоң бээ экен. Канча мындай жакындап калдыбы эмес? 15 күндөй. 15 күндөн кийин тууп калат буюрса. Канчанчы кулуну болот, ака, ичиндегиси? Төртүнчү. Төртүнчү кулуну болуп калат дейт мына. Садырабы? Садырат. Садырат. Бирок чынында өтө чоң бээ экен. Чоң атка коюп жакшы кулундарды ала турган бээ экен да. Мына бээнин ээлери жок окшойт. Кое берген боюнча таштап коюптур мындайларды. Эми кулунду бээ канча экен? 150 000 сом. Өзгөн базарында. Кулун ургач эркек? Эркек кулуну менен 150 000 сом дейт. Сурадыбы базар? Сурап атабы? Сурап атат дейт. Акырын көрөлү. Мына кармай жетелеп кетип атат муну. Бул канча экен мунусу? А? Нургаз ака билеби? Атам билет дейт. Чекеден көрө берели анда. Кулунду бээлерди. Өзү эле же кулуну барбы, ака? Өзү. Өзү. Канча жылда атасыз? 180. 180. Таза дончак, Россия дейт. Дончак бээ экен. Мынал кулунду бээ канча болуп атат? 150. 150 000 сом. Кулуну ургач эркек? Эркек кулуну менен. Бээ качан тууган бээ? Жакшы аттын баласы дең. Канчанчы кулуну? Экинчи. Экинчи кулуну. Садырабы? Садырат дейт. Садырат дейт. Ооба. Кулунду бээ канча экен? 130. 130 000 сом. Жакында эле туулган окшойт, а? 2 күн болду. 2 күн болуптур. Кулуну ургач эркек? Кулун эркек. Эркек. Канчанчы кулуну болуп калды бул? Төртүнчү кулун. Төртүнчү кулуну. Канча сурады? 112. 112 сурады. Садырабы? Садыр. Садырат да экен, туугандар. Жакшы мейман. Ассалам алейкум. Ассаламу алейкум. Ата, жашпаган экен, кандайсыз? Канча болуп атат экен бе? Мен 130га бербей атам. 130га берилбей атат. Ооба. Кулуну дады го, канча кулун канча болду, ака, туулганда? 1,5 ай болду. 1,5 ай болду. Эркек, ургач? Ургачы кулун. Ургач кулуну. Мына бээ. Бээ дагы чоң экен, бийик. Канчанчы кулун, ака? Бешинчи кулун. Бешинчи кулуну. Садырабы, кандайбы? Садырат жок. Садырат, жоош. Жакшы, ишиңизге ийгилик, ака. Биз кулун дагы сонун экен. Акырын көрө берели. Боозбу, кысырбы, ака? Канчада утасыз? 130. Эттүү экен, а? Эти бар экен, семиз экен. 130 000 сомдон экен. Ассаламу алейкум. Мына кулунду бээ канча экен, ака? Эс айта бериң. 100 000 эле. Кулуну ургач экен. Жашычы, ака? Эки асы. Эки асыйбы? 100 000ден эле. 100 000ден эле дейт мына. Садырабы? Садырат. Мындан садырат. А мына кысырбы? А бул кысыр дең. 100 000ден эле. Мынау дагы мына кулуну мынаныкы экен. 100 000ден дейт. Мына садырат экен. Мына чоң бээлер дагы келип туруп. Канча болду? 90 000 сомго алды. 98 болду дейт. Жетелеп келаткан. Кулунду бээ канча экен, ака? 120. 120. Кулун ургач эркек? Эркек кулун. Эркек кулуну. Канчанчы кулуну? Төртүнчү. Төртүнчү кулун экен, туугандар. Канча сурады? 105. 105 сурап атат, берилбейди. Садырабы, кандай? Садырат. Садырат, саанды. Кулундуу биялар канчадан болду, ака? 120дан, 110дон, 100дөн. Кайсысы 120? 65. Мынау 120. 80. Мынау 120. Кулун ургач, эркек? Ургач. Ургач кулун экен. Канчанчы кулун болот, ака, бул? Биринчи кулун. Биринчи, жаңы ачма экен. Ортодогусучу? 100 кеми бар. Мына ала кулун, а? Кашка. Эркек. Үчүнчүсүчү, ака? 110. 110 кеми бар. Кулун ургач, эркек. Ассалому алейкум. Сиз теке жатат, таныспайсызбы? 115 миңге баа болду. Сиз алдым дейсизби? А, 115 миң кеми бар дейт мынанын. Жакшы. Ишиңиз жакшы болуп атасызбы? Жакшы, Кудайга. Мына чоң бээни көрөсүз. А. Кысыр. Кысыр. Канча деп атасыз? 100 кеми бар. Кеми бар. Сураштыбы? Правдадан, Жидеден келген. Сурай элек. Жиденики экен. Мына байыш болгон тартып коерм. Сурагандар көп да, ака. Канча экен бул? 150. 150. Кулун ургач, эркек? Эркек. Эркек. Жаңы ачма экен, туугандар. Мынанын түсүндөй болуп туулуптур да. Сүрк коёндун баласы. Сүрк коёндун балдары дейт. Байыш болгонду бетин бир тартып койчу, ака, сураган. Байыш балбан дейт. Манас балбан дагы бар Жийдеде. Мына кулуну бе канча? Манас балбан. Канча экен? 120. 120 дейт. Кулун ургач, эркек? Ургач кулун. Манас ака, салам деп койгула. Манас ака болот. Мына кулуну бе канча экен? 160. 160. Кулун ургач, эркек? Эркек. Эркек кулуну бе? Мына бе. Канчанчы кулун? Экинчи. Экинчи кулуну. Сурадыбы базар? Сурады. Канча берип атышат? 120 сурады. Мына ушул кулунду бе сатып алыптыр. 117 миң сомго алыптыр экен. 117. Саан экен? Саан экен, жакшы. Жакшы сүт черкестерде ма саан, а? Канча экен кулунду бе, а? 130 кеми. 130 кеми бар. Кулуну дадыл го, эркек, ургач? Ургач. Ургач кулун экен, туугандар. 3 күн болуптур туулганына. Садыр экен? Садырат. Садырат дейт. Жакшы. Акырын эми семиздеринен көрөлүчү, семиздеринен. Ассалому алейкум. Жакшыбы? Канчадан? 110. Кысырларбы? Кысыр. 110дан, а? 110 миңден дейт. Кысыр. Этибарлар. Бар. Мына өзү элеби? Өзү. Канча экен? Этибар. 110 миң сом дейт. 93кө берип айтам. 110 дейт мынаны. Канчадан болот кысыр бийлер? Кысыр берер 90 болот. 90. Экөө тең элеби? Экөө тең. Экөө тең 90дан дейт мындан. Мына. Экөө тең кысыр 90дан дейт. Мынау семиз болуп жылтырайт го. Канча экен? Канча экен экен байта? Канча деп атасыз? А? 120. Жемде турганбы? Семиз экен да. 120 дейт. Мына үстүң арасы. Бөлүнөйүн, бөлүнөйүн деп болуп тур эле. 120 дейт. Ушу семиз канча экен, ака? 90дон коюп берем. Мынаныбы? Же наркысынбы? Наркысын 90дон коюп берем дейт. Мына семиз канча? 92 берем. 92 бересиз. Берем, 92 берем. 92 берем дейт мына. Күчтүү айталдар. Күчтүү айтылдар. Семиз экен да. Эт эттүүлөр. А, адам кошулбайт. Бекеш ака, канча экен? Ассалому алейкум. Арзан жана сапаттуу айтылдар. Семиздер. Канчадан, ака? Бакыт ака, кайсын багып атасыз? Канча бердиңиз? Сережек ата 73 миң. А, сизге берип атабы? 73 миң. Бер 73 миң. Сережек ата. Сиз жөнү 75 бериң. А, Байтыбы. Канча берип атасыз? 75 бериң, анан ойлоном. Анан Ойлоп ойло, 75 дерсин. 75. 1000 сом коюп бер. Сен кадырыңды. 75ке ал. 1000 сом коюп бер, ука. 1000 сом коюп бер дейт, болбойт. 1000 сом коюп бер. Эме таштап кое бер. Жөндөй тура аягына да. Кой, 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 кой. Канча экен өзү эле? Койгон энди. Бек шарманда болуп эле айланайын. Тай го. Канча болот, ака? 50 миң сом. Ургач, эркек? Эркек тай. 50 миң сом дейт. Мына ала тай, таанымал тай. 45. 45. Ала тай жоголбойт. Адамдын ичиндеги жаман ою жоголбойт дейли. Ушундай. А, ала тай. Канча сурады? 30. 30 сурап атат. Ургач, эркекпи? Эркек. Эркек. Жакшы. Соодаңыз берсин. Тайлар канчадан бул да, така? Тайлар мынаны 50. 50 000 сом. Эркек. Эркек. Наркынсычы? Наркынысы 45 деп. 45. Эркек бул дагы? Эркек бул. Эркек. Сурадыбы мына чоңду? Жок, сурай элек. Жакшы сурай элек. Жакшы сурай албай атат тең. 40тан кем бар. 40тан кем бар. Үчтө, үчөө тең. Эркектер, ургачылар. Эркектер. Эркектер. 40тан кеми бар дейт. 35тен сурашты, бербедим дейт мына үчөөнү. Акырын көрө берели эми. Мына тай канча экен, ака? 50 000 сом. 50 000 сом. Эркек, ургачы? Эркек тай. Дадыл го, дадыл. 50 000 сом дейт. Өтө сонун экен тайлар. Эй, мына. Эки болуң, а. Сөйлөп кетпең. Коркуп жүрөт го өзү. Ана сага. Канча экен, ака, бул? 45 кем бар. 45 кем бар. Сурадыбы? Сурап. Аркы сурап атат. Аркы туруп атат. Бош жүргөн окшойт, а? Айтып аркы туруп атат. Бош жүргөн окшойт. Бош жүргөн гана. Эми түлөп, эми өзүнө келди. Өзүнө келип атат тең, а? Алга чыккан болсо 50 болот да жөн эле булар. Азыр алган адам болсо күйбөйт. Күйбөйт. Ha, күйбөйт. Кошуп койсо чоңоюп келет. Ha. Чоңоюп келет. Жакшы. Соодаңыз берсин. Канча болуп атат бул? Канча? 30. 30 000 сом. Жашычы? Кулун, мына эркекпи деген? Ургачыбы? Ургач тай, эркек ургачсын сайын жашында. Булар тай да эми кулун. 27ге бер. 8ге барайын. 7ге бер. 27ге бер деп атат. Берди дейт. 28ге ал деп атат экен. Талаш, 1000 сом талаш болуп атат. Тердиңизби же сатылабы? Канчадан болуп атат? Мына канча? 38. 38 кем бар. 38 кем бар дейт. Канча? Мынаны алды, байты бар. Канча берди мынага? 48,5. 48,5 берип атат экен мынага. Баа болуп атат экен. Жакшы. Акырын эми ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн мал базарынан, жылкы базардан байталдарды, тайларды тартып көрсөтүүгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттоо катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.